Ата журт Кыргызстан, туу көтөр алгала, жериңе, элиңе калкан бол, калкала, өлкөңө өмүр бер, элден алга бала. Саламатсыздарбы, урматтуу балыкчылык бир туугандар! Мына өткөндө балыкчыдан баштадым эле бешинде. Мына эми балыкчы менен, кудай буюрса, бүгүнкү күнү балыкчы менен бүтүрүп атам, агайын туугандар. Мына өзүңүздөр билгендей, Балыкчы Ысык Көлүбүздүн, Ысык Көл областыбыздын дарбазасы. Өзүңүздөр билгендей, Ысык Көлүбүз Кыргызстандын бермети, агайын туугандар. Мына суу азабы, 21-кылым деп атабыз. Балыкчыда илгери эле айттык эле, азыр да айтып келатабыз, суу маселеси чечилбейт, өтө оор. Мунун баарын ким чечет, агайын туугандар? Мындай маселени биздей болгон бир 20-30 депутат келсек эле, элди ойлогон, көп маселени чечилет. Мен көрүнгөндүн кнопкасын баспаймын, мен сиздердин талабын талашам, сиздердин чечилбеген маселеңизди чечилем деп сөз берем, агайын туугандар. Балыкчынын тургундары ушундай жаш балдарды шайлап алалы. Букуан өзү саясаттын ысыгына дагы, суугуна дагы чүнгөн бала.